Ассалому алейкум. Мен Жалал Абад областынын Сузак районунун Буга-Арпы айыл өкмөтүндө Тагай Тилек асыл тукум фермердик чарбанын жетекчиси болом. Тагаев Өскөнбай. Биз эми мал болгондон кийин бунун дагы жугуштуу оорулары, нары берилери болот. Ушуга мынау Агровет Азия ачылып калып, бизге ар жактан дари издебестен, ошол жерден барып, центрден барып, ошо дарыны алып пайдаланып атабыз. Ушу адашпасам, 10 жылга жакындап калды, ушул Агровет Азия менен иштешип атабыз. Дарилери жакшы, эффективдүү, пайдалуу. Барып ушу билбегенибизди, кайсы ооруларга кайсы дарылар керектигин булар айтат, ушулардан консультация алып, ушулардан алып пайдаланып атабыз. Чарбабызга жакшы, эффективдүүлүгү жакшы болуп атат, жакшы пайдаланып атабыз. Эми ушул барып, ошо областтын центринде, ошол жерден барып алабыз. Ар жерде дагы филиалдары бар, алып, кудайга шүгүр, жакшылап пайдаланып атабыз. Анан мына дыйканчылыгыбызга дагы алып пайдаланып атабыз. Мына дарактарды дарылоо боюнча, БДСД, ушу сары чырмок боюнча дагы жакшы барып дарыларды алабыз. Эффективдүүлүгү жакшы, жакшы пайдаланып атабыз. Ушудан келип, ошо билбегендер келип пайдалангылар, алып, ушуну байланышкылар.